Ассалому алейкум, достор, кадырман жылкы сүйүүчүлөр, көрөрмандар! Бүгүн Ноокендебиз, Каныбек аканын жанындабыз. Ушундай бүгүн улактын аты сатууга чыгат. Ушул аттын маалыматын алабыз. Караңыздарчы, узун ат экен. Азыр ушул аттын баарын Каныбек акадан сурап билебиз маалыматын. Каныбек ака, кандайсыз? Салам алейкум, жакшы ке, Жантура. Тынчсызбы? Келдик. Шүгүр, жакшы. Бүгүн аттын кандай чыгат, ака? Кудай кааласа, жакшы ат. Жакшыбы? Жакшы ат. Улактын атыбы? Улактын аты. Жакшы. Күчтүү ат чыгат, кудай кааласа. Анда тааныштырып баштадык, достор. Бул жашы кандай, ака? Жашы 3 асый. 3 асый. Демек, Бою 1.58, кудай кааласа. 1.58ге тартып ала берет. Ой, бирөө ушу метрди сал жолотпой атат. Аттын жолун таап эптеп тартса болот. Болот тең, а? Ооба, метрден өтүп жолотпой атат. Бул өзүбүздүн эле жылкылардан. Кудай кааласа, кыргызда жылкы, ооба. Бастырыңчы анда. Байкап турабыз, достор. Атка баа берип, ат субак ат экен, узун. Жаныңда. Bak. Мынакей, достор, жылоосу жакшы экен аттын. Каныбек ака, Повороттор ям жакшы. Көрсөтүп коеюң поворотторун да. Айшың күйшүң эмес, повороттор ям баары жайында. Бирдей, тегиз эки жака тең. Тарбиясы жакшы экен, а? Тарбиясында айып жок, кудай кааласа. Бул үйүрү тууралуу маалыматы барбы? Үйүрү тууралуу бар. Жүргөн. Үйүрү бар. Үйүрүнө ям жооп, кудай кааласа. Жакшы. Мына аттын кабагы, достор. Аттын кабак башы, мойну, көкүрөктөрү мына. Буттары, Буттары негизи таптаза. таза Мындай экен. тебеленген берт серт, ишик пишик жок. Казыктар төртөө тең таптаза. Аркасы. Но аркасында эски тебеленген жери бар экен. Берч эмес да, изи болушу мүмкүн, шрам. А так берч эмес, таптаза. Мына, достор, Каныбек ака, бул үйүрү бар, улагы бар. Ден соолугу таза, буту колу таза. Жашы 3 асы. Боюшу 1.57, 58ге кудай кааласа тартып ала берет. Мынакей. Ат узун, жакшы, күчтүү ат. Үстүнөн дагы, жерден дагы мүчөсүндө кудай кааласа айыбы жок. Жакшы. Акчасыны канча дейсиз? Баасын? Акчасын 200 миң. 200 миң. Кем болот? Болот. Мынакей, достор. Бирок өтө пастан сурабасын, сен ачыгы. 200дөн коюп берем. Телефон номериңизди айтып коюң. 777 менен 14 13 57. WhatsApp'та бар. Шуда WhatsApp'та связьда бар. Бир мына жакка буруп туруп бир кой берип коюң атта. Семиз эмес экен. Басып эле жүргөн аттай. Я. Жанында. Кетти, достор. Мына улактын атын издегендер Ноокенге келе бересиздер, достор. Машалла. Мынакей, достор. Сөзсүз лайк басып, ой пикирибизди калтырабыз. Кандай ат экен, бааны кандай койду? Кудай кааласа, кимге жаккан болсо чалабыз, баалашабыз. Келип алып кетип, апарып чаап ойнойбуз. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракатух.